Тазалиева Динара, Талас шаарында жашайм. Бул менин балам Тазалиев Кутбайыр, экинчи группа инвалид, эпилепсия, ДЦП. Экинчи брактын кызы бар, Элжана деген. Экинчи брактын күйөөм таштап кеткен 9 жыл мурун. Турак жайга өтө муктажмын. Элит койгуунан төрайым Алымкулова Марипан бизге керектүү мыйзам көтөрүп жатат. Таластан энелердин атынан кайрылам. 300 миң энелик капиталды, ар бир балага 5000 сом пособие, пенсияны 15 миңден кем болбосун талап кылабыз. Мен сизден чоң суранам. Ушинтип квартиралап жүрөм эки баламды. Жардам бере турган эч ким киши жок. Сизден чоң сураныч суранабыз, сизди кайрылабыз. Өзүмдүн пенсиям деле жетпейт лечениясына, оокат ашына, леченияга алып барасың. Эки диагноз болгон өтө кыйын. Экинчи кызым бар, аны да эчтеке пособие албайм. Ушинтип өзүбүз жашап кыйналып атабыз. Сизден чоң сураныч, жардам сурайбыз.